Садыбакас Өмүрзаков Кыргызстандагы жер суулардын аталыштарын изилдөөдө эмгеги зор. Окумуштуу Кыргызстанда тарыхый география, топонимика, тоолуу аймактардын физикалык географиялык шарттарын картага түшүрүү методдорун түзүү багытындагы илимий изилдөөлөрдүн негиздөөчүсү. Быйыл окумуштуунун 100 жылдык мааракеси белгиленет. Өмүрзаков география илимдеринин кандидаты, Кыргыз Республикасынын табиятын коргоого эмгек сиңирген кызматкер, Табият жана коом изилдөө эл аралык илимдер академиясынын анык мүчөсү. Кыргыз улуттук университетинин география факультетинде кафедра башчы жана декан болуп иштеген. Илимий техника боюнча мамлекеттик сыйлыктын лауреаты. Кыргыз ССРнин атлас картасын да түзгөн. Бул киши киришпеген географиялык багыттагы илимдин тармагы калган эмес экен да. Бирок эң негизги изилдөөлөрү Кыргызстандын аймагынын изилдөөнүн тарыхы. Ушул биздин аймакты изилдеген ар кайсы элден келген окумуштуулардын салымы абдан терең иликтеген да.